Нурсултан. А я келинка этой сары катын. Мен деген декан деп коет мени, университетте колдойгон. Сен декан болсоң че, келин блогер. Издеп койсуңбу? Ооба. Өтүп бизге ит кубалап кетчү деп. Корейсиң го, э? Эме, согум да, стукурал. Небериңиз Москвада жүрүп, орус болуп калбады экен. Андай болууга мүмкүн эмес. Мен аларды нукура кыргыз бойдон жөнөттүм, нукура кыргыз бойдон жашаш керек. Келип калдыңбы эми? Поздоровайся с дедушкой. Здравствуйте. Эмне дедушка? Кыйкырба, сүйлөбө деп атып, ушуга жетип отурабыз. Могу балаң ким, кыргызбы же орусбу? Задержите этого человека, он орет на меня все время. Энеңди гана турайын, эй. Муке, айылга барып келейин деп атам. Ошо балдарга ата конушун тааныштырып. Pretty girls don't do drama unless we wanna. It'll be Апай, жакшы атасызбы? Жакшы, жакшы, балам. Мен деле жакшы баратам. This that pretty girl, this that pretty girl. Менин айылым үч жерден башталат. Ким алып отур? Пап, здесь бараньими какашками пахнет, да? Wanna, it'll be depending. Өзү да мага ылайыктуу жакшынакай неме экен. Мен катырым да. Катының болсо талаага таштап кетесиң. Талаада катынын баарын ала бересиң. Мы, наверное, в Америке тоже, да, капец будем скучать по нашему мясу. Кыргызстан силерге эмне кылды? Эмне жамандык кылды? Баарыңар эле Кыргызстандан качасыңар, э? Кыргызстан менен эми Американы салыштырып болбойт да. Америкага эмне, башка бирөөлөр барып оңдоп бериптирби аны? Жаш өткөн сайын ата журтуң, айылың көзүңөн учуп калат экен да. Жанагы Күмөндөр Абылов деген дагы көп келчү. Келчү, а бирок ал мага жакчы эмес. Сен жактырбаганың менен аны элдин баары жакшы көрчү аны.